адамды күтпөгү эле. Турпанга бергенде чип кыргыз, туңду батарда эл бик кыргыз. Түгөйлөргө чөгөлөп тизе бүкпөй. Түндүгүндүн алдына бик кыргыз, бик кыргыз, бик кыргыз. Бөгөн жер болбойт. Эне тилин билбеген эч нерсеге тең болбойт. Элин жерин сыйлаган эч убакта кем болбойт. Көкөлөй бер кыргызым, көктө жанган жылдызым. Дүңгүр өтүп дүйнөнү, эне тилин дактаган кыргыз уулу Чыңгызым. Мен Салобек Дүйшеев эне тилин уткандар. Чырмалышкан иштин дагы чатышы бар. Чындыктын да чыгышы, батышы бар. Чытырмандын кудайы бир эле эмес, чымындын да жашоого акысы бар. Сайдын дагы башталган башаты бар. Саяпкердин сактаган такасы бар. Өрөндөгү кинедей өзөндүн да өз тилинде чардаган бакасы бар. Жүз жылдарындан кийин да бул тоолор битип турушат. Анда да бишчи адамдар кар бас үчүн тыгышат. Жүз жылдарындан кийин да сүйлөр болот ушундай. Ушинтип жерге жаз келип, ушинтип чыгат ушулай. Жүз жылдарындан кийин да дарактар жерге ыргалат, шуудурап турат ушинтип, биз жок усанда бир гана. Эне тилим көмөкөйдө сактаган. Мен жашоого сени менен мактанам. Бул аламга жалгыз бала бактысыз. Эне сүтүм, эне тилим тартпаган. Кыргыз тилим мени жолго баштаган. Демин менен будан болуп тапталам. Бул жарыкта жалгыз сени бактысыз. Өз баласы тилин чанып таштаган. Мен дагы бир улуу элдин тилимин. Мен болбосом кайда окуп билимин. Улуу Манас кыргыз тилинде жаралган. Кыргыз тили аяламга танылган. А мен болсо мына ушул күндө минтип турат кайыр жыдай кабырган. Оо жараткан, минтип жүрсөң болбостур. Акыбалга эч ким көңүл бөлбөстүр. Жардам берип калышар. Мен депутаттарга барсам болбостур. Чтобы нам сделать на день кыргызского языка такой интересный? Да и разве это проблема? Ушел там праздник пе? Тебя что, не волнует наш государственный язык? Ай, ладно, забудь. Кыргызчаны өздөрү жакшы билбесе, бүт баарысы орусчаны сүйлөшө. Кыргыз тилге кантип көңүл бөлүшсүн? Укканда эле көңүлдөрү кирдесе. Кыргыз тили эмне болгон абалың? Муңайымды көрүнөт ко жамалың. Учу элең бүт дүйнөгө кыдырып, кана сени көкөлөткөн канатың. Кел курдаштар, муну мындай койбойлу, бүт дүйнөгө абдан уят болбойлу. Тили бизди көкөлөтүп бийге, колуна кол, бутуна бут бололу. Кыргыз тилди урматтайлы, баалайлы. Тил болбосо кыргыз болбойт бир дагы. Океандай Манас жашап бул тилде, мактаналы бүт дүйнөгө биз дагы. Туруктуй, үстөмдүк, мээрин тут да тут кыргыз тили. Бүткүл мекенебизди ырдатып, сен бизге жүргөнүңдө бар тиле кирип кеттиң. Эбегесиз зор күч баарына жеткиздүү тил. Бул билим бизди жаксартып күн болуп, кубаныбыз көптөр билип ой жүрүп, түркүн улут арасына жол салып, майрамдайбыз колубузга туукунуп. Калгын келечегим, боз үйү комуз күзү чор үнү жаңырдан үмүт коштоп келечегим. Тилин сүйтоктогулдун жеренченин улутумдун белгиси эне тилим. Урматты сен адамдын эне кемдин, сен кыргыз, мен кыргыз ошол үчүн. Алмаз Карабаев, кыргыз тилим бар болсун. Ар адамдын көркү эне тил менен, атам эмес эне тилин билбеген, эне тилин ыйык тутуп кадырлап, эчендеген инсан кеткен дүйнөдөн. Эзелтеден мүлдөй тунук тил менен, эне атабыз алгач эле сүйлөгөн, кылымдардан кылымдарга сырдаш тил, кымбаттыгын айт чекимдер билбеген. Кадырын... Thank you.
жашын сұрасаң, он екіге толып тұр, торлы чарлы мініптір, от көзі кейіптір, ұршол кезде еманас, ұрунарға тотаппай, ұрушарға жотаппай, атқыншарға оқтаппай, кетчеріне чоқтаппай, зың-зың етіп келебей, қара қыздай манжуму, қағышарға ойғылып, қылған екен қабылан, ұшқалына кебебей, қыздай қордып қылғанын, қыздай қордып қылғанын, еба ойлып бізге.